1-ci mayda dünyanın 141 ülkesinin katarında Kırgızstan Emgekçiler Günü belgiledi. Bul mayramga jarım kılından aştı. Deputat Dinara Aşımova belgilegendey, uçurda mamleket jaңы жумуш орундарын түзүүгө, жарандарыбыздын социалдык-экономикалык абалын жакшыртууга умтулууда. Мы должны создавать рабочие места именно с учетом. Өзгөчө жашыл экономикага көңүл бурушубуз керек. Анткени дүйнө жүзү бул багытты колго алууда. Андыктан биз жумуш орундарын түзүп, өзгөчө инновациялык орундарды даярдаш керек. Анткени дүйнөлүк аракеттин негизинде өзүбүздүн экологиябызды сактап калышыбыз керек. Себеби биздин экология эң бир кайталангыс орунду ээлейт. Бүгүнкү күндө мамлекеттик кызматкерлердин иш күнү суткасына 8 саатты түзөт. Бирок андай айтылганы менен андан ашыкча иштешет. Былтыр мамлекеттик кызматкерлердин айлыгы бир топ жогорулап, учурда орточо айлык 30 000 сомду түздү. Алардын бардыгы эмгек укуктарын коргоону камсыз кылуу үчүн профсоюздун мүчөлөрү. Татыктуу эмгек акы орточо менен жанагы бекитилген бар да, ошондон жогору болуш керек эми. Мен ар кандай да татыктуу эмгек акы деген азыр мына мамлекетте иштеп аткандардын айлык маанисин жакшылыгы мына президентибиз көтөрүп берди. Эң аз айлык маяна бул ушу айыл чарба жаатында 20 доллар менен алганда ушу 20 доллардын тегерегинде деп айтылып келет. Ал жагында дагы ушу иш чаралар ушу айыл чарба профсоюз жарыгынан жүргүзүлүп атат. Ошол эле учурда чет өлкөдөн жумуш издөө географиясы да кеңейүүдө. Эмгек, социалдык коргоо жана миграция министрлиги Япония, Түштүк Корея, Германия, Улуу Британия, Америка сыяктуу өнүккөн өлкөлөр менен келишим түзгөн. Эмгек мигранттар бул өлкөлөрдө өздөрүн социалдык укуктарын коргоо менен иштешет. Бүгүнкү күндө биздин өлкөбүзгө кайра Россиядан көп жаштар миграциядан келип атышат кайра. Буларды кантейбиз, буларга кантип биз жаңы орундарды таап беребиз деп. Мисалы, бүгүнкү күндө биздин министрлик биз 99 элчилер менен келишим түзүп, 125 профессор калуу биз буларга бүгүнкү күндө жардам берип атабыз. Мекендештер кайсы мамлекетте болбосун, дайым дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн мыйзамдуу коргоосунда. 2022 жылы Москванын юристтерине 1245 арыз, Екатеринбургда эмгек мигранттарынан 698 арыз түшкөн. Кайрылуулардын басымдуу бөлүгү эмгек укуктарынын бузулушу, эмгек акынын төлөнбөгөнү жана миграциялык каттоого байланыштуу. Былтыр Москвада кыргызстандыктардын айлыгын 6 миллион рубль, Екатеринбургда 528 000 рубль кайтарып берүү мүмкүн болгон. Асылбек Байалиев, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.